Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Эмесе бүгүн сиздерге убада кылгандай ушу ыйык Курандагы адамзаттын 3 тоору боюнча сөз кылабыз деп өткөндө айттык эле. Мына ошол темага бүгүн келдик. Мына китеп ошол биздин автор Темиралы Кунашевдин жазган китеби. Бардык маалыматтар ошо ыйык Курандагы аяттар менен тастыкталып, ошолордун негизинде иликтенип жасалган өзүнчө бир чоң илимий эмгек деп айтсак болот. Менимче мындай китепти буга чейин мен таптакыр окуган эмесмин. Бул көпчүлүк ушу илимий чөйрөдөгү адамдарды кызыктырат деп ойлойм. Буюрса бул китептин азыр кыргызча тексти да жазылып даяр турат. Ушу каржылык кичине каражат табылса, жакын арада буюрса мунун ушу кыргызча тексти чыгып сиздерге сунуш кылмакчыбыз. Эмесе азыр бул китеп жөнүндө ушу автордун өзүнөн сөз угуп, анан ушу адам ата жаралгандан бери эле дегеле жер үстүндө канча жыл адам жашоосу өттү, кандай цивилизациялар болгон, дегеле мына бизде бүгүнкү күндө ушу окумуштуулар айтып аткандай жанагы башка планетадан келгендер жашаган деген маалыматтар бар. Өткөн цивилизацияларга ар кандай ссылкаларды берип айтып жүргөн божомолдор бар. Мына ошолордун баарысын ушу ыйык Куран аркылуу сиздерге толук жеткиргенге аракет кылабыз. Эмесе көңүл буруңуздар. Сөз сизде, Темиралы ака. Мен сен менен сүйлөшкөндө айтып, 1-2 жыл айтпадымбы? Куранды биз интеллигенция, интеллектуал деп атабыз. Булар такыр кабарсыз бизде. Ошол эле бизде эмес, ошо мусулман өлкөлөрүндө деле ушул багыттан алып карасак, бир мындай илимий деңгээлде сөз боло элек да. Илимий деңгээлде сөз болбогондон кийин аны ар жакка чойсоң боло берет да. Божомол менен кетет. Баягы куру чечендикке алып, философияга айландырып дегендей. Мисалы, мен эми физик эмесмин, ушундай маалыматтар бар да. Ньютон ошол уламыш хикаялардан жадаган киши экен да. Анан ушундай дейт да. Биз Аристотельден бери келе аткан физиканы башка бир тилде сүйлөшпөйлү. Формулалар ушунда пайда болгон да. Ага чейин физика эле философия катары эле. Натур философия деп коет эми ошол бир аз баягы жомоктон айырмаланып, илимий максат болгону менен ишке ашпай келди да. Ал үчүн лабораториялык анализдер керек болду. Анан ошондон улам химиялык анализдер, физикалык анализдер, ар кандай анализдер көп да. Бүгүнкү адам ошо илимий аныктоолор болгондо ошого ишене баштайт да. Деги эле илимдин максаты ошол да. Ошондон эле жадап өтө көп даанышмандык кылып, көп сүйлөгөндөн жадап, даанышмандар макал кыскартып, максима деп коет да. Ошол эле көп акылдан жадаганда мыйзам жазышкан да. 1-2, 3-чү деп. Катары саналбайбы? Бир эрежеге түшүш үчүн. Биз ошол Куранды деле ошо окуш үчүн кийинчерээк аяттарга эмне кылды? Тартибин билдирген. Аяттын сүрөсүн тартибин билдирген. Цифра коюп атабыз да. Баланчанчы сүрөнүн мынчанчы аяты. Же болбосо мынчанчы сүрө деп. Ошол аракет илимге аз да болсо бир кадам алда илгерилеген болот да. Буга чейин айтпадыкпы? Мусулман дүйнөсү дагы, окумуштуулар дүйнөсү дагы Курандын мазмуну абдан башаламан экен. Аны ыраттуу түшүнүшкө мүмкүн эмес экен деген ушул пикир азыр да турат. Мына ушуга кандайдыр бир чек коймоюнча биз Куран түшүнө албайбыз. Бул багытта түшүнүк да жок азыркыча. Мен дагы бир кайталайын. Биринчи жолу ошо системалуу
ilimi desek de bolot. Kur'an'da algaç rет Osman haliftin tuşunda жазганда kölömdүү сүрөлөрдү алдына келтирип, кыска сүрөлөрдү уламдан аркар. Ушулда бир система да. Мына эми ошол жаңы системасы жөнүндө. Адамзаттын эволюциясы деген бар. Бул жөнүндө такыр сөз боло элек, жомок катары айтылат. Айрымдар муну 5-6 миң жыл мурун эле жеткирип коет. Мисалы Санжырада Тагайби, анан Доломби, анан андан ары Адам атага деп эле 5 Нух пайгамбардан да Адам атага жетип коебуз. Пайгамбардан секирип эле 5-6 атадан Адам атага жетип барабыз. Бул дагы ошо адамзаттын ойлонуусу да, ошол түйүнө жетип барайын. Кандайдыр тарыхты бир системалаштыруу Санжыраны. Ошо түйүнө жетип барайын деген сөз. Жаман эмес ал. Бирок ал илимий эмес. Эми адамзат жөнүндө Кур'ан эмне дейт? 71-ci сүрөнүн 14-ayatı eкен. Al силерди доорлорго бөлүп жаратты дейт. Кандай доорлорго бөлүп жаратты? Дагы бир аятта ушундай деп айтат экен. Али Имран сүрөсүнүн 30-ayatында. Алла адамды, Нухту, Ибрахимдин урпактарын тандап алды. 3 пайгамбар да бул. Адам ата биринчи адам. Топон суу бүткөндөн кийин жемеден калган калк менен Нух пайгамбар экинчи доорду баштады. Андан кийин ал доордо дагы кыйроолор бүтүп, андан Ибрахим пайгамбардан башталды, мындан 5-6 миң жыл. Бул пайгамбарлар доору, Адам атанын доору, Нух пайгамбардын доору, Ибрахим пайгамбардын доору. Эми калайыктар жөнүндө да 2 доорду айтат экен. Мисалы жалпы калайыктар. Мисалы 77-ci сүрөнүн 16-17 аяттары ушундай экен. Биз алгачкы калайыктарды кыйратпадыкпы? Бул топон сууга чейин калайыктар. Андан кийин биз кийинкилерин жөнөтүп жатабыз. Кийинки калайыктар булар топон суудан ошо Нух пайгамбардын учурунан баштап кыяматка чейинки калат. Ошондо биз каягына кирип калабыз? Ошондо биз Нух пайгамбардын калайыктарына кирип калат экенбиз, Жок, биз пайгамбарлар доору боюнча Ибрахим пайгамбардын доору. Доор боюнча Ибрахим пайгамбардын доорунда жашап атат экенбиз. Калайык болгондо Нух пайгамбардан кийинки экинчи калайыктар. Кийинки калайыктар. Демек Кур'анда калайыктарды 2 топко бөлөт экен. Ал эми доор 3 доорго бөлүнөт экен да. Ада пайгамбарлар. Пайгамбарлардын доорлору болуп. Адам атанын доору, Нух пайгамбардын доору, Ибрахим пайгамбардын доору. Демек ушуну биз Демек бул жерде пайгамбарчылыктын доору дегенде биз Адам атанын доору дегенде бул Адам атанын жашаган доору эмес. Демек Адам атадан баштап Нух пайгамбарга чейин ошол Адам ата алып келген бир дагы ушундай түшүнүш керек. Окууну окуп ошону менен жашаган доор деген түшүнүшүбүз керек экен да. А Нух пайгамбардын доору дегенде эле Нух пайгамбардын жашаган доору эмес, Нух пайгамбардан ушу Ибрахим пайгамбарга чейинки учурду толук. Топон суудан. Дагы ушундай. А Ибрахим пайгамбардын доору болгондо ошо Ибрахим пайгамбардан кыяматка чейин. Демек бул акыркы доор болуп, акыркы доор. Кыяматка чейинки бардык учур ушу Ибрахим пайгамбардын доору болуп эсептелет экен да. Ошон үчүн ушу 3 пайгамбардын аталат. Эми мына ушул доор Кур'анда кандай берилген? Системалуу кандай берилген? Биз ошо жомоктон жанагы башаламан сүйлөгөндөн кутулайын деп атпайбызбы? 87-ci сүрө бар экен Кур'анда. Ала сүрөсү дегенде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Улук эгеңдин атын айтып зикир кыл. Жараткан да өзү, теңдештирген да өзү. Тагдыр бүткөн да өзү, туура жолго салган да өзү. Жайыттарга чөп чыгарган өзү. Кийин аны карайтып, кууратып таштайт. Биз сени окутабыз, унутпай каласың. Алла эмнени каалаган болсо, ал ашкерени да, купуяны да билет. Биз сага жеңил болуш үчүн жеңил кылабыз. Зикир кылган пайда берсе, зикир кыл. Ким Алладан корксо зикир кылат.
Бактысы жок мындан качат. Ал анда улуу отто күйөт. Кийин ал өлүп да калбайт, тирүү да турбайт. Ким тазаланса бакыт табат. Эгесинин атын айтып зикир кылган, намазды да окуган. Жок, силер дүйнөлүк жашоону жактайсыңар. Түбөлүк жакшы жашоо акыретте. Алгачкы ыйык барактарда так ушундай. Ибрахим менен Мусанын ыйык барактарында да так ушундай жазылган. Мына ушул сүрө бүткүл пайгамбарларды мейли ыйык барактар келген болсун, мейли мына Куран, Торат, Инжилде болсун келген экен да. Ушул эскертүү айтылган экен. Биз аны тереңдеп кирбейли. Ибрахим менен Мусанын ыйык барактарында да ушундай деген. Демек алгачкы ыйык барактарда да так ушундай деп атпайбы? Андан кийинки Ибрахим менен Мусанын ыйык барактарында. Ушуну пайгамбарларга кээде бир сухуф деп коет ыйык барактар. Бир бет маалымат. Ыйык аяттар келет экен да, маалымат. Канча аят экен? 19 аяттан турат экен. Көлөм 19 аят экен. Таң калыштуусу ошо Куран ошол ыйык барактардын көлөмүн сактайт экен да. Андагы маалыматтар пайгамбарлар жөнүндө келген маалыматтар. Ашык кеми жок 19 аяттан турат экен. Аны мен бир 100ден ашык ошондой маалыматты Курандан бөлүп карап көрдүм. Дагы да бар, бул андан да көбөйүп кетти. Али изиленип бүт элек. Мен ошондон керектүүсү жөнүндө гана сөз кылайын. Болгону бул кээбирөөсү бир сүрөдө же эки сүрөдө. Эгер эки сүрөдө болуп калса, биринчи мисалы Адам ата жөнүндө айтылган болсо, бир сүрөдө 10 аят айтылса, экинчи сүрөдө анын уланысы 9 аят болуп калат. Ошону мындай туташтырыш керек. Демек, кандайдыр бир маалымат берилип аткан учурда ал ашык кеми жок 19 аят менен бүтөт экен да, ошондой. Буга чейин мисалы ар бир адам эмне иш кылыш керек дегенде буга чейин айттык го 19 аятта. Ошондой. Демек, биз мынагы ыйык Куран жана 19 осуят деп кече күнү айтып өттүк да, мына ошол Алла Тааладан адамзатка берилген осуяттарда ашык кеми 19 экен. Ар бир адамга милдеттүү болгон осуят 19 аят. Мындай система буга чейин каралган эмес. Болгон эмес. Демек, бул биринчи жолу мына сиз аркылуу ачылып аткан жаңы ачылыш деп коюшубуз керек экен да. Мен ушул китепти жазганда ушуга муктаж болдум да. Улам эле бир пайгамбардын мисалы топон суру жазсаң кайра кайталана берет. Аны сен деле көрсөң керек. Бир топ сүрөлөрдө келе берет да. Анан анын көрсө өзүнүн орду бар экен да, шахмат фигуралары тизилгендей. Анан ошого тизгенде бул 19 аят болуп бүтүп калат экен. Анан мындай окусаң дагы жакшы түшүнүктүү. Демек, аны катар менен эле окуй бербестен, демек, Куранды да ойлонуп, изденип, ордуна коюп окуш керек турбайбы анда? Ошондой. Бул илим үчүн ошондой. Эми намаз үчүн окусаң, анда катарын бузбай окуй бересиң. Эгер илим үчүн ошондогу билимди алайын десең, анда ушул системаны колдонушуң керек. Бул ошол ыйык барактардын бир бети ашык кеми жок 19 аяттан турган деген. Балким келечекте бул эксперимент кылып да көрөрбүз. Бир адамдын мээси ошо бир отурушта сүйлөшө турган тема ошо 19 аят дурус болсо керек да. Анан 2-3 саат эле байсай берсең жадайсың адамдар. Бул нерсени сиз кайдан алып кантип таап алдыңыз муну? Эмне себеп болуп, бир нерсе себеп болду болуш керек буга дагы? Себеп болгону ошол Адам атадан Мухаммед пайгамбарга чейин өткөн доорду системалуу жазайын дедим. Куран мындай системалуу баштан аяк айтпайт. Андан кийин мунун системасы кандай экен деп ошо окуй берип бир 4 жыл убакыт өтүп, анан ушул Ала деген азыркы окулган сүрөгө көзүм түшүп, анан ошондо акыркы аятында айтып атпайбы? Алгачкы ыйык барактарда да так ушундай. Ибрахим менен Мусанын ыйык барактарында да так ушундай жазылган дегенди окуган. Демек, жанагы ыйык барактардын бир бет 19 аяттан турбайбы? Куран ушул Демек, Куран өзү эле айтып койгон турбайбы бул жерде? Куран өзүнө үйрөтүп кете берет. Анан ушундан
Мен ошол боюнча пайгамбарларды карасам, бардык пайгамбарлар 19 аяттан экен өзүм таң калдым. Ар бир маалымат ошо 19 аяттан келет экен, Бирок мен аны бир эле түндө жайгаштырдым да. Бул системасы чыкканда. Анткени тааныш да мага. Аны өзүм да таң калып калдым. Эми ошол жөнүндө уласак болот. Анда 23 сүрө бар, Муминун сүрөсү. Шунун 12 аятынан 52 аятына чейин 41 аят 3 пайгамбардын доорун, 2 топон сууга чейинки, топон суудан кийинки 2 кылайыктын доорун туура 19 аяттан 3 маалымат. Канча аят дедиңиз? 41 аят. 41 аят 19 аяттан 3 маалымат берет. Бирок 19 аяттан болгондо 41 эмес көп болуп кетет го. Канча болот? 57 аят болуп калабы? 57 аят болуш керек 19дан болгондо. Муну мындай жаңжал кылбай бүтүрөйлү. Сеники да туура да. Бир киши меники туура дей берсе болбой калат. Ооба. Эмне үчүн? Куран ушундай дейт экен. Бир аятты окуп коёмса. Нахл деген сүрө бар, сен ачпай эле кой. 125 аят экен. Эмне дейт, сен окуп кой. Эгеңдин жолуна калайыкты даанышмандык менен, жакшы насаат менен чакыр. Алар менен эң жакшы маанайда алым сабак жүргүз. Болду. Экөөбүз жаңжалдашпай элек. Ошон үчүн сен жаңжал кылбаш үчүн өзүң оку. Биринчи ошол азыр айтылган Муминин сүрөсүнүн 12 аятынан баштап окуйм. 19 аятты окуйлу. Сен окуп тур, мен анча-мынча суроо берип турайын сага. Биз инсанды ийленген ылайдан жараттык. Бир аят. Эми буга каршылык жок болсо керек. Адам денеси топурактан жаралган, өлгөндө да кайра топуракка кошулат. Туурабы? Топурактын составында эмне бар болсо, ошо адамдын денесинде да составында ошол деген мааниде. Эми бул жерде ылайдан жаратылган бир эле киши бар да, ким? Адам ата. Сөз адам ата жөнүндө кетип атат. Мына биз адамзаттын эволюциясын ошо адам атадан баштап атабыз. Андан кийин. Андан кийин аны тамчы абалында бекем орунга койдук. Андан кийин тамчыдан уюган канды жараттык. Уюган кандан бир үзүм этти жараттык. Сөөккө этти каптадык. Андан кийин аны башка бир жаратылышта өстүрдүк. Жаратуучулардын эң жакшысы береке берген Алла өзү. Эми бул түшүнүктүү болсо керек. Адам атадан кийинкилер баары туулат да, эмбриология түйүлдүк болуп. Бул боюнча да бир чуу жаратып, абдан бир талкуу болгон окумуштуулар немелер бар. Изилдөөсү бар. Ооба. Торонто университетинин Канадалык. Андан кийин силер өлөсүңөр. Андан кийин кыямат күнү тирилесиңер. Буга каршылык жок болсо керек. Ким туулса өлөт, Ооба. Анан тирилесиңер дегенге кээ бирлер ишенет экен, ишенбейт экен. Бул өзүнчө сөз болот, Биз силердин үстүңөрдө 7 жолу жараттык. Жараткан макулуктарыбыздан бейкапар эмеспиз. Муну өткөндө буга чейин айттык да, күн 7 жолду галактиканын борборуна 7 жолу айланып чыкканча адамзат адам атадан кыяматка чейин жашайт экен. Ар бир жолу 108 миллион жылда айланып чыгат экен деп айтканбыз, Буга көп токтолбойлу, келечекте муну да айтарбыз. Биз асмандан сууну чени менен түшүрүп, аны жер бетине жайгаштырдык. Биз аны булантып кетире да алабыз. Бул эми биосфера деген түшүнүк. Адам ата жаралганга чейин эле. Оболдо жерде суу болгон. Канча суу керек болсо түшүрүлгөн деген мааниде айтылып атат. Ошол бойдон жүрүп атат. Кийин түшкөн жер бетине космостон. Аны менен биз силер үчүн курма менен жүзүм бактарын өстүрдүк. Анда силер үчүн көп жер жемиштер бар. Силер алардан жеп жатасыңар. Мына эзелден эле ошо бул жер жемиш ошо суу менен өсүп атат, адамзат жеп атат. Сайна тоосунда тамак жасап жегендер үчүн май чыгарып таттуу даам берген бир дарак өсүп турган. Мына ушу тоого токтолойлучу. Ошол мага да кызык болуп атат. Ушул адам атанын доорундагы тоо айтылып атат да. Көпчүлүк мына бул арабча текстте ошо сайна деп жазылган, Так. Арабча текстинде окуп коелу.
Мына ва шаджаратан тахруджу мин тури сайнаа дейт мына. Сайна. Тамбуту биддуфни ва сибгин лил акилин. Сайна деп турат. Ошо сайна тоосунда бир дарак өсүп турган айтылат. Муну ушу бүгүнгө чейин эле бүт баарысы Синай тоосу деп жазып келет. Куранда да ошо Синай деп которуп жазышат. Котормочулар дагы орусчасы тиле, кыргызчасы тиле бар. Мен түшүнгөн бул Синай эмес. Анткени араб жазуусу консонанттык жазуу дейт, муундап жазат. Үнсүз тамгылай жазылат. Синай болуш үчүн с, анан н, анан ый жазылыш керек да. Сайна деп атат да, мында с, ый, анан н. Муну мен карап көрдүм изилдеп. Бул Саян тоосу экен. Кадимки эле биздеги Сибирдеги Саян тоосу. Саян тоосу экен. Буга алдыда. Буну далилдеп бере аласызбы? Далил деген ушундай. Мисалы Арафат деген тоо бар да, ооба. Кайсы жерде Куранда айтылат. Эми Арафат тоосу бул Арабиядагы тоо да. Мекке менен Медина 20 километр. Ооба. Бул тоо эмне үчүн айтылып атат деп ойлойсуң? Кайсыл Арафат тоосу же Сайна тоосу? Сайна тоосу. Мына Адам атанын доорундагы бир тоо экен да, бул эмне үчүн айтылышы керек? Менимче бир маалымат берилип атат го дейм бул жерде. Атайын бир Меккенин жанында Арафат деген тоо Куранда айтылат. Ажылар барганда Арафатта түнөйбү? ооба. Демек ушул тоодагы Адам атанын тушунда ажы кыла турган жердеги тоо болуш керек. Сайна тоосу ошо Арафат сыяктуу эле ошондой бир функциясы болгон болуш керек дейт. Эми ушул жерде бир ыйык территория болуш керек да. Кааба сыяктуу эле бир Каабаны айланта керек деген. Түшүндүңбү? Мына Куран ушундай дейт. Таха деген сүрө бар. Мен аны сага окуп берейин бир-эки же. Мына Таха сүрөсү экен. Көрүнүп атат да? Ооба. Сага Мусанын окуясы жеттиби дейт. Алла Таала пайгамбарга айтып атат, Мухаммед пайгамбарга. Сага Мусанын окуясы жеттиби дейт. Бир убактан бир отту көрдү да үй бүлөсүнө кайтты. Күтө тургула. Мен бир отту көрдүм. Балким силерге андан чичала алып келермин. Же отко барсам туура жол табармын. Ал отко жеткенде чакырган добуш келди. Эй Муса, мен сенин эгеңмин. Эки бут кийимиңди чеч. Сен ыйык Тува өрөөнүндөсүң дейт. Тува өрөөнүндөсүң деп Тува деген тоо өрөөн бар, ошол Саян тоонун жанында да. Ошол өрөөндө адам жашаган экен. Буну Тува өрөөн дегенди башкача айтышып атпайбы бизде окумуштуулар? Эмне дешет? Синай тоосун Сайнаны Синай тоосу деп атабыз. Тува өрөөнү деп, ошол жерде Тообо өрөөнү деп ошо эмедеги бир жайды айтышат да, ошо Тообо өрөөнүндө деп. Муса пайгамбар ушу Тообага келген жер дегендей маанинде айтышат да. Жок, Тообо эмес, Тува деп атат. Синай эмес. Демек Тообо өрөөнү деген туура эмес. Туура эмес. Синай деген да туура эмес. Туура эмес. Бул Куран туура айтып атат да. Куран бузбайт да. Мекке, анан Меккени Беккет деп атпайбы? Ибрахим пайгамбар тушунда. Бул ошо Куран түшкөндө деле Тува болчу. Бул эмнеден? Арабтар Куранга тапсыр жазган. Ирандыктар, балким пакистандыктар. Ушул Орто Азия бул Сибир аймагын көргөн эмес, билген эмес, уккан эмес тортогунда. Алар ошо Синай анан Туэйк деп айтышат. Туэйк деп жазышып берип, анан ошолорду ээрчип калганбыз да. Андай эмес да. Демек ошо Куранда кандай жазылса, ошол маанидеги ошону издешибиз керек болгон экен. Эми муну дагы карайлы. Дагы тереңдетип карайлы. Муса пайгамбар жөнүндө айтылып атат да. Муса пайгамбар жөнүндө Касас деген сүрө бар. Анда да айтылат. Анда окуп коелу.
Мындай деп атат Мухаммед пайгамбарга. Касас сүрөсүнүн 44-аятында. Sen Musa'nın işin biz çeçip jatkanda gün batış tarafta katışıp turganı mı söyleyin deydi. Demek bul tov sayın. Batış tarafta o. Batış sayan eken. 3 sayan var. Ulu sayan, çıkış sayan, batış sayan. Bu жерде айтып атат. Sen Musa'nın işin biz çeçip jatkanda gün batış tarafta katışıp turganı mı söyleyin deydi. Muhammed Peygamber айтып атат. Al gelgenimizde bu Muhammed Peygamber. Gün batış tarafta olganda Batış tarafta olganda batış sayan batış tarafta olup kalabı. Oşol batış tarafın айтып атат. Түшүндүм. Демек ошол учурда сен батыш тарабынан көрүп турган эмессиң деген маанida айтып атабы? Же кандай? Yok. Sen Musa'nın işin biz çeçip jatkanda gün batış tarafta katışıp turganı meselen dedi. Al gün batış taraftagı toğudan malumat berip atат. Батыш саян жөнүндө сөз болуп Batış атты да. sayan toğusu eken. Азыр мына ошол Тугада sakraldуу мындай бир аномалдуу жер экен деп айтышып атабы. Ооба. Өткөндө эле мен сага ошо Тугадагы ташта эмне деген жазууну көрсөттүм эле. Ооба, биздин пайгамбар Туган тууралуу Тутук Теңирдин элчиси деген маалыматты. Ал жерден пайгамбар үзүлбеши керек эле. Ыйыктı. Муну ошол арабтар, ирандыктар, пакистандыктар, башка жактагылар билбейт. Анан бизди экинчи, үчүнчү планга сүрүп коет. Мен эмнеге айтып атам? Биз алдында болгонбу мусулманчылыкта да. Адам ата ушул жанагы бактан чыгып куулганда күнөө. Ошо Саян тоого келген экен. Ошол жерде Адам атанын урпактары үчүн Туа өрөөнү Батыш Саянга жакын жер, жанагы Каабанын айлантегере ыйык дегендей, ыйык өрөөнү экен. Куран ошону айтып атат. Эки жолу айтат ушул. Демек азыркы бизде ошо географтар айтып аткандары ушул аймакты вечный материк деп айтышып атпайбы? Эч кандай бир катастрофа мындай нерселерди көрбөгөн. Катастрофага учурабайт ал. Ошо ыйыктык үчүн ошондой турбайбы, да? Дагы айтат 79-сүрөдө. Сага Мусанын кабары жеттиби? Bir убакта эгеси аны ыйык Туа өрөөнүнө чакырды. Фараонго бар, ал чекте чыкты. Туа эки жол айтылат. Тапшырма берилип атат, фараонго бар. Ошол жерден пайгамбарлык алды. Мисалы ошол Куранга түшүндүрмө жазгандар айтып атпайбы? Ал Египетте болгон деп. Муса пайгамбар ошол жерде Египетте болгон. Египетте болгон деп. Мындай деп атат. Таха сүрөсүндө Алла Таала айтып атат ошол жерде пайгамбарлык бергенде. Сен бир тууганың менен бирге менин аяттарымды көрсөтүш үчүн жөнө. Мени эстеп зикир кылыштан чарчабагыла. Экөөң фараонго баргыла. Ал чектен ашты деп атат да. Ага экөөң тең жылуу сүйлөп, балким ал эсине келер, же коркор дейт. Алар айт. Анда Муса пайгамбар айтып атат да. Эге биз аны бизди капа кылышынан да, залимдик кылышынан да коркуп жатабыз. Айтты, коркпогула, мен силер менен биргемин, угуп да көрүп турам, деп атат Алла Таала. Ал мени өлтүрүп коюшунан корком деп атат. Ал баргысы келген мисалы жакка. Демек Мадиянга келип, Египетте эмес, демек башка жакта болгон бул. Туада болуп атат. Бул окуя. Ал тиги Мадияндан чыккандан кийин да жер которуп үй бүлөсү менен ошо Туа жакка кетиптир. Эч ким көрбөгөн, билбеген. Мүмкүн болуп ошо фараондон узак. Жашайын деп. Ал тиги Египет жакта болсо ал фараон Муса пайгамбар үчүн 100 миңдей бала өлтүргөн экен. Мени өлтүрө турган бала туулат экен деп.
Ошон үчүн ал эч ким билбеген, эч ким көрбөгөн жака кеткен да. Андан кийинки аяттарын окуй бер.